Менен бабанын жашап алган. Душман келсе, боз үйдүн куугун кармап, колуңа найза кылып алган. Душманына куугун. Ошондой болгон боз үйдө азыр мында келгениң, КамАЗыңдын үстүнө торпокту бери бергениң, боз үйүңдүн аласың, боз үй менен башкача багырак үйгө барасың. Катын эмнең алып келдиң десе, боз үйдүн ичине кирип аласың, аялың менен жыргайсың. Боз үйдүн алып келгем деп, мен менен кошо ырдайсың. Боз үйдү мына алауча балбандың азыр көрөлү. Ой, бери көз. КамАЗга айда, КамАЗга. КамАЗга айда, сонун аласың, боз үй аласың, КамАЗга айда. Азыркы жанардыкы эс, жандардыкы эсептеп айтылды, Карым ака. А уякта балбандар акырып атат. Түшүрбөй дейт, кое туруңдар, аралашпаңыздар. Урматтуу балбандар, аягына чейин көрөт. Жандар палванда экен. Ой. Жандар палван, КамАЗга айдаң, Жандар палван. КамАЗга айда, Жандар палван. Сыйлап, бири-бириңди урматтап койгула, соорундар калып кетет. Жандар палван, КамАЗга чудай. А, баракелде, курсант аке. Курсант аке, чудай, КамАЗга карап. КамАЗга карап, өзгөн совет бирикти мына булар. Поддержка кетти. КамАЗга, КамАЗга. Жандар палван КамАЗга. Жылдай, жылдай. Бульдозер бар ма? Киргизбей. КамАЗга, Жандар палван. Идрис палван, до конца таза КамАЗга түшпөсө, эчтеке жок. Бир айтылган сөз ошол турат. КамАЗдын ичинде Байыш палван бар, өзү түшүрүп. Жандар палванда улак, Жандар палван. Былтыр мына Совет районунда өтө чоң улак берген Жандар палван. Ийгиликке жетеби, азыр көрүп турабыз. Жакындады, түшүп калды, понятие жок. Жаңы да ошондой басып жүргөн да аттын. Таштайсыңар, аласыңар көзүнү. Кыргыздын однокомнатный квартирасын аласыңар айттым. КамАЗга таштап, однокомнатный квартира.